Африкада 9 миң адамдын өмүрүн алган Эбола вирусу жакын арада токтойт. Бул тууралуу дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму кабарлады. Анын маалыматында соңку жумада Эболанын 99 гана жаңы учуру катталды. Учурда дарыгерлер вирустун тарашын жайлатуу үчүн эмес, токтотуу аракетине киришти. Орусиялык Газпром энергетикалык компаниясынын кирешеси өткөн жылы 35% түшүп кетти. Өзгөчө акыркы кварталда Украинага газ берүүнү токтоткон маалда киреше кескин азайган. Компаниянын ишмердүүлүгүнө нефтинин баасынын түшүп кетиши да таасир этти. Газпромдун өткөн жылдын 9 айындагы накталай кирешеси 8 миллиард 1 миллион сом болгон. Франция парламенти жаныбарларды сезүүсү бар тирүү жандыктар деп тааныды. Мурдагы мыйзамда жаныбарлар ээсинин менчиги катары бааланчу. Эми Франциядагы мал жандык багуучулар мыйзам алардын ишин кыйындатарын айтууда.